4 октябрда өлкөдө парламенттик шайлоо өтөт. Жогорку кеңеште орун алуу үчүн 16 партиянын талапкери ат салышат. Бул видеодо мен Ордо партиясы жөнүндө айтып берем. Негизи Ордо шайлоо өнөктүгүнө аттанганга чейин анчейин деле белгилүү эмес партиялардын бири болчу. Анткени менен саясий бирикме Кыргызстанда бардыгын өзгөртө алабыз деген ураан менен өзү тууралуу катуу айтып чыга баштады. Ошол эле учурда партия мурдагы жылы гана түзүлгөн. Шайлоого Ордо Мирбек Мияровдун жетекчилиги менен аттанууда. Мияров тууралуу белгилүү көп деле маалымат жок. Ал Бишкек шаардык телефон тармагында инженер болуп, андан соң Мобистрой компаниясын жетектеген. Мияровго караганда партияда Ильяс Амангазиев деген талапкердин таржымалы кызыктуу. Ал бир нече жыл мурда мас абалда чоочун бирөөнүн бассейнине кирип барып чаңгуудун чыгарган УКМКнын экс кызматкери. Ал Тургай Амангазиев интернетте Кримtöбөл Камчык Көлбаев менен түшкөн сүрөтү пайда болгондон кийин да ЖМКлардын оозуна алынган. Ал учурда УКМК Амангазиев атайын кызматтан эбак бошотулганын билдирген. Ордо шайлоого карата программасында улуттук биримдикке басым жасаган. Партия кыргыз элине ынтымактуу болууга тоскоолдук кылып аткан маселелерди чечүүнү убада кылууда. Андан тышкары жарандар уурулукка жана коррупцияга барбаган абдан ынтымактуу мамлекет түзгүсү келет. Ошондой эле Ордо бирдиктүү кыргыз соц тармагын түзүп, 2030 жылга дейре өлкөдөгү балдар үйлөрүн жапкысы келет. Ордо партиясынын пайда болушу жумшак өткөн жок. Партия ишин баштаганы тууралуу жар салгандан кийин дароо эле эн белгиси уурдалганы айтылып айыпталды. Ал учурда Ордонун эн белгиси түндүк системасынын эн белгисинен айырмасы жок болчу. Азыр болсо партия башка эн белгини колдонуп жатат. Сентябрдын башында партиянын өкүлдөрү милиция тараптан болуп аткан басымдар тууралуу да айтып чыгышкан. Бирок укук коргоо органдары бул айыптарды четке кагып, бир гана Ордонун эле эмес, бардык партиялардын үгүтчүлөрүнүн маалыматы чогултулуп атканын билдирген.